Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» YouTube каналынын катталуучулары! Амансыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Жакшы жүрөсүздөрбү? Биз эми сиздерге ушул кайрадан Бишкек унаа базарындагы автоунааларды көрсөтүп уланып жатабыз. Бул жерде жакшы абалда Мерседес 210, 2,3 объемдо, 96-жылкы чыккан автоунааны сиздерге кыскача обзор кылабыз. Сатылууда экен, базарда турат азыр. Азыр алдынан өтүп, капотду ачып көрүп аткан учуру. Это только что один, вторая машина забежала. А так мотор ничего, как оно есть, вот пока. Комплектация авангард, состояниясы жакшы дейт, кондиционер иштейт дейт, центральный замок бар. Расход шаар ичинде 9-10 дейт, трассада 7 экен. Баасы 4300 доллар. Вот. А здесь вообще. Вся Все, ходовая коробка вся выезжает. Поликтери Мерседестин өзүнүн поликтери, коробкасы Дисковый тормоза, автомат. Колодки, все поменял. Мягкая машина. Мотор как чистый. Пробег азыр бул жерде сиздерге көрүнүп атабы, белгисиз, 319 миң километр жүргөн. Кайрат вас вчера надежда ждал. Потолок кара түстө. Артынан да отуруп көрсө болот. Стеклоподъемниктери электрический, бул жактары. Анда жүрөт. Азыр оталырды. Мерседестин кардарлары келип көрүп аткан учур экен. Азыр бир сурайлычы. Кандай экен, көрүп атасызбы? Бир колдо жүргөн экен да. Абайнап атасызбы? Эми аракет. Азыр кондиционер иштеп атабы же печкасыбы? Кондиционер. Кондиционер, э? Жакшы. Канча дейт, байке, канча берем дейт? Билбейм, азыр сурайбыз. Тахометр. Баасын сүйлөшө элексиз азыр, э? Жок. Только состояниясын көрүп атасызбы? Баасын сүйлөшө элекмин, состояниясын көрүп атабыз дейт. Потологу кара түстө экен. Кандай дейсиз, байке? Кене машина жакшы. 96-жылкы. 96-жылкы экен да. 2,3 бензин, пробег оригинал дейт. Анда артынан бир өтүп көрүп коелу. Артыңкы дөңгөлөктөрү кышкы. Байке, если хотите, проедемся, как на воде. Такая мягкая. Азыр артыңкы багажды ачтырып көрөбүз. Ага чейин бир оң жакта дагы крылолоруну, эшиктерин көрүп чыгайлычы. Мына азыр артында ачтык. Мына эшиктер ушундай. Мына бир четинде, мисалы, баягы шпаклевканы жеген же бир жасалгандыгы байкалбайт. Эми мен анчалык көздөшчү эмесмин го, бирок өзүңүздөр дагы келип көрсөңүздөр, баа бересиздер. Бул жакта эмнелер бар экен, азыр ачып көрөлүчү. Аптечкасы бар, запаскасы бар, домкраты бар экен. Бул жакта баллон ключ. 17 размер, Мерседестин өзүнүн ключу экен. Так, Болду, баллон. алдым бар. Кет. А, уже алдыңыздар. О, майка, сатылып кеттиби? Астынан көрүп коеюнчу. Таза экен. Бу жакшы минген экен бени. Жакшы минген экен. Канча кетти? Канча алдыңыз? 3,8. 3,8. Жакшы алыпсыз. Жакшы күндөргө айлаңыз. Бул жерде караңыздарчы, бир мүнөт ичинде эле уже бул таза мерс сатылып кетти уже. 3800 доллар. Анда мен видеонун аягында да айтып коеюн, бул номерге чалбай эле коюңуздар, автоунаа сатылыптыр. Биз анда кийинкилерди көрсөтүп улантабыз, бирок сиздерге жакшы маанайда ошол Мерседести көрсөтүп атабыз. 3800 долларга кетти дейт. Девушка, можно отойти?